Бүгүн 11 апрелде Алыкул Осмонов атындагы Кыргыз улуттук китепканасында Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер, көрүнүктүү публицист, айтулуу журналист жана жазуучу Баратбай Аракеевтин эскерүү кечеси өттү. Иш-чарага маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министринин биринчи орун басары Кайрат Иманалиев, академик Абдулдажан Ахматалиев, публицисттин замандаштары, акын жазуучулар, жакындары, адабият, маданият ишмерлери, журналисттер жана шакирттери катышты. Баратбай Аракеев, Кайрылчы өмүр, Чаңдагы гүл, Ай салкын, Мен сага өлүм алып келем, Мент, Менин жазым, Түбөлүккө кеткен жол, Боронбайдын көрдүүнө деген сыяктуу жана башка китептердин автору болчу. Эскерте кетсек, кыргыздын чыгаан уулдарынын бири жазуучу журналист Баратбай Аракеевтин көз жумганына 1 жыл болду. Ал былтыр 2022 жылдын 11 апрелинде 72 жашында жүрөк оорусунан дүйнөдөн кайткан. Аны эми прозасы жазып жүрдү, ал прозаны кайсычу да кандай жасар мен билчим эсмин да мага дагы эле табышмакта. Ал дайым эле ушул газеталар менен ушул аябай тыгыз иштеди. Жума сайын газета чоң-чоң макалалар жазып атат. Анан ал повесттери дагы өзүнүн ордун изилдөөдө алат го деген оюм бар да.